Bir кезде Саякбай атабыз өзүнүн манасында саладан салам алейкум деп учурашмакчы баарыңыздарга салам айтып, акыбалыңыздарды сурап учурашып алайын дагы. Андан кийин көрсөтүүнү баштайын. Назарыңыздарда Семетей баяны бүгүн 18-чи көрсөтүүнү мен сиздерге айтып жана китептен көркөм окуп бермекчимин. Алгач кептин башында сиздерден bir-эки өтүнүч кылып кетейин. Мүмкүн YouTube'дан көзүңүздөр чалып калар, мүмкүн TikTok'тон көрүп калаттырсыздар, мүмкүн Facebook'тан көргөндөр бар. Барыңыздардан өтүнүч туугандар. Бөлүшүп ушул көрсөтүүнү таркатышып коюңуздар. Сиздин бир эле жолу бөлүп таркатып койгонуңуз канча деген адамдарга жетет. Ошону эстен чыгарбаңыз. Ошондой эле Кыргыздын мыктылары, белдүү азаматтары ушул көрсөтүүгө колдоо көрсөтөм десеңиздер, атайын М-банк номурубузду мына бул жерге калтырып койгонбуз. Сиздер мына ошол М-банк номурубузга которуп биздин көрсөтүүнү колдосоңуздар, мына ушундай көрсөтүүлөрдү көркүнө чыгарып жасап берип турабыз. Эмесе көрсөтүүнү баштайын туугандар. Ошентип Семетей таласка келип Бакайга жолугуп, Бакай абаң менен барып булар Жакыпка жолугуп, Жакып аз жерден Семетейге уу берип өлтүрүп кое жаздады. Жакыптын мындай кыянатчылыгы билинип калгандан кийин Семетей каарданып, Жакыпты каарына алып, атасынан калган бүткүл мүлктү кайрып бергиле деп сурады. Тетиги балдарыңызда калган, өзүңүздө калган бир топ мүлк, ошонун баарысын кайтарып бересиңер деди. Анткени тетигил Ауке менен Көбөш Жакыптын тилине кирип, баягында Манас өлгөндө, тетигил Манастан калган дүниөнү камчыга ченеп бөлгөндө, казынасын чачканда, Каныкейнеңдин эмчегин жара чапканда, Семетейди өлтүрүп кое жастаганда, баягы Каныкейнең Семетейди бооруна басып, чыйырды энесин жөлөп таяб алып, тетиги Букарда жаткан Темиркан атасына качып кеткенде, ошондо Манастан калган бүткүл дүнүйө мүлк мына ушулардын колунда калып калган экен. Семетей баягы Жакыптын арамдыгынан кийин анан ошол мүлктүн баардыгын бересиң деди. Атамдан калган сырнайза, ак олпок, тайбуурул деген укмуш күлүк калган болчу. Ал күлүктү тетигил кыз Сайкал Манаска тартып эткен болчу. Андан кийин атамдан калган 6 курчту бересиң деди дейт. 6 курч деген бул туугандар кылычтар. Айрым варианттарда асмандан түшкөн 6 курч деп айтылат. Айрым варианттарда Манас ушул 6 курч кылычты тетигил Мединанын чөлүндө таап келген, мына ошол жактан жасатып келген деп айтат. Эми ал кылычтардын аталышын мен сиздерге окуп берейин. Зулпукор кылычы бул Манастын кылычы болгон. Ойкума деген курч кылыч бул Бакайдын кылычы болгон. Ачалбарс Ажыбайдыкы болгон. Жойболот Чубактыкы болгон. Кылболот Алмамбеттин кылычы болгон. Наркескен деген кылыч Сыргака тиешелүү болгон. Мына ушул 6 курчту дагы бересиң деди. Ошентип Жакып менен мындай сөз болгон соң, андан чыгып анан Бакай менен Семетей Алмамбеттин жесири Эсенкандын кызы Бурулча менен учурашмакка, көрүшмөккө, баягы Бурулча багып алган байкуш Алмамбеттин жетими Күлчоронун жайын билмекке жүрүп кетишти. Жүрүп олтурушса, тетигил алыстан кара жыртык үй көрүндү. Анын жанында кара жырык уй көрүндү дейт. Мына ошол Бурулчанын байкуш алачык экен. Мына ошол алачыкка барганда жүдөп калган, көйнөгү этегин жаппай калган, айласын таппай калган Бурулча көрүндү. Бурулчаны минтип Ауке менен Көбөш кордоп салган экен. Баягы Манас өлгөндөн кийин туугандар билесиздер, Манастын артында калган мүлкүн талаган ас келген Сыбанын аялдарын алабыз деп чыгышкан. Каныкейге бирөөсү жуучу салган, Каныкей болбой койсо анан эмчегин жара чаап атпайбы? Ал эми Манастын кийинки аялы Шооруктун кызы Акылай Шоодураган Капырай анысын бирөөсү алган. Ал эми Алмамбеттин жесири Бурулчаны Аукеге алып беришкен экен. Бурулча Аукени теңсинбей, ага бой бербей, төшөккө жатпай, боюна жолотпой койгон экен. Аукенин жини келип ызырынып, бул Бурулчаны камчыга алып сабап, тетигил уйчу менен койчуга алып барып, күн кылып, ошол жерге саанчы кылып калтырып, бир кара жырык үй берди дейт, бир мурду жырык уй берди дейт. Ошентип анан байкуш, бая Эсенкандын кызы Бурулча ошентип туруп калган, кор болуп.
көйнөгү тытылган, байкуш эми үйү алачыгы болсо көрүнгөн жеринен жыртылган. Ал эми Алмамбеттин жетими жанагы Күлчоро болсо, Алмамбеттин улуу аялы болгон Агынай кызы Аруке деген. Мына ошол Аруке төрөп, анан төрөттөн кийин 3 күн соң өзүнө келе албай жатып өлүп калды дейт. Бая Эсенкандын кызы Бурулча акылдуу чыккан немекен. Булар илгери эле Алмамбет Кыргызга берки жака өтүп кеткенге чейин Эсенкандын ордосунда Алмамбет менен Бурулча экөө бири-бирин жакшы көрүшчү. Экөө бири-бирин сүйүп, мына ошол Бурулча Алмамбеттин аман калышына жардам берген туугандар. Эсенкандын үйүндө Алмамбетти өлтүрүп эле коелу. Мунун көзү башкача, сөзү башкача. Тиги бурутка окшоп турат бул деп бая Эсенкандын кеңешчилери айтканда, муну эми атасына өлтүртөлү деп мына мындай сөз тыгылганда, анан Бурулча чыгып Алмамбетке айтып коет. Алмамбет мына ошондон улам аман калып, анан Кыргызга өтөт бул жака. Кийин анан Манас атабыз болуп, булар Бейжинди чапканда Бурулчага Алмамбет жетет, ошол жактан үйлөнөт. Бирок Бурулчанын боюна болбоптур, согончогу канабаптыр туугандар. Ошол Бурулча анан тетиги Күлчорону багып алат. Күлчоро эми 6 жашка келгенде уйчу койчунун балдары менен ойноп аябай эле шок чыкты дейт. Келечегинде бул бир баатыр чыгат го деп көргөндөрдүн баарысы мына минтип баа берип, мына минтип ойлоп жүрүштү дейт. Анткени өзү албеттүү Алмамбеттин баласы болсо, тетиги Агынайдын кызы Аруке болсо, таптакыр бул Кайыптын кызы болсо, анан төрөлгөн бала анан кандай чыкмак эле. Тетиги Күлчоронун мына ошондой түрүн байкагандан кийин, мына ошондой тейин байкагандан кийин Ауке менен Көбөш экөө кеңешип, муну азыртан кой артынан салалы, койчу кылып алалы. Муну азыртан уй артынан салалы, уйчу кылып алалы. Азыртан сындырып, ийилчек кылып, тимеле жалтан кылып, дене кул кылып коелу деп анан кийин күн алыс байкушту чыркыратып, камчы алып сабап уруп турушат экен да. Күлчоро ошентип күн алыс ыйлайт. Тетигил Бакай менен Семетей анан алыстан кап-кара жанагындай алачык үйдү көрүп, анан кара жырык үйдү көрүп, экөөнүн зээни кейип кетти. Бакай салам бергенден кийин эле Семетей Алмамбетти айтып, өкүрүп минтип түштү. 6 дайра бириксе куюшундай бек акем, көз жетпеген зор тоонун урчугундай бек акем. Ашуусу бийик зор тоонун сеңириндей бек акем, ок өтпөгөн чопкуттун өңүрүндөй бек акем. Кара олот курчтардын темириндей бек акем, табылгы чыккан өзөндүн колотундай бек акем, таптап койгон Манастын болотундай бек акем. Артыңда калып жаманат, кыймылдаткан жөнү жок желдей байкуш бар бекен, кыйрынан айрылган мендей байкуш бар бекен. Өкүрдүм жаман жүйө жок, белди бекен бууганга, Бейжиндеги Коңурбай атам Манастын кунун кууганга. Алакчы дүйнө оңбой кал, Алмамбет сыргак бирөө жок, кайратым толук убак жок. Капырдан өчтүң алууга, калайманды салууга Камбалтайдын чубак жок. Темир кандын шаарына тентип кетип кайрылган, жал куйруктан айрылган, куланга чалыш экемин, такыр буттан айрылган жыланга чалыш экемин. 12 бирге кол берген, Олуят атам өлбөй кал, өлгөндөн өксүп бүлөсү, өкүрүп тентип калбай кал. Булөңдөнгөн кордукту жан деп Кудай жаратса, жалпы журту пенденин төбөсүнө салбай кал. Төрөдөн катын калбасын, төрөсүн Кудай албасын. Түндүктү артка тартпаган, түнөгөн аштан ичпеген, мингени алтын так болуп сейилдиктен түшпөгөн, ургаачынын узелең Аяшене Бурулча, Эсенкандын кыз элең дейт. Эми Бурулча Аяшене эч кимдин күйөөсүн беймал, бейуакыт Кудай албасын, эч ким жесир калбасын дейт. Баягы түндүктү артка тартпаган деген, бул эртең менен эрте туруп түндүктү ачыш керек да. Мына ошондой кылчу эмес элең. Түнөп калган ашты, жылытманы эртең менен ичпечелең. Муну ушундай Эсенкандын баягы канышайым кыз элең. Бүгүн эми мына мындай акыбалга жолугупсуң деп ыйлап жатат. Каралууга акшап түн болгон, кан алмам көзүң өткөндө, уйчуларга күн болуп Аяшене сен ушундай болдуңбу? Канзааданын ботосу,
Kaçıp ket bu karga, karanın jurtka tigispey, men ушундай болдum bu. Semetey sızdap idi. Tetilerden emi kibitesin görgöndö kan kakşap sarlap ыйлап idi. Tigil Gülçörö turat. Baykuş geçe murda günüle tayak jegen, kamçı tiybegen jeri jok. Tetigil burulçanın bolsa kordolup baykuş bayağı başı şılkıyıp köynögü minjerinden jırtılıp bunu üçün turup kalgan ekönün jüdөгөнүн көргөндө Semetey'din ушунчалыk burukurap ünü Kudayga jetip ketti. Müşkülgün menen gün görüp ayaşene burulça, sen ушундай болдуң bu. Kandı bu kar şarına, kanatam gözün ötkön son kaçıp kettim jamanat kayranın em kanıkey. Kara surdun sulusu ayalzattın nurdusu, bödönödey kayran göz bölök bölök jaş ketip, karagattay kayran göz kamçı boyu jaş ketip, amanat kılıp çırkırap tavuş kılıp burkurap enekem bergen sup köynök, berbehi getsem jamanat sizge bergen amanat dep bayağı kanıkeyin amanat kılıp bergen sup köynögün giygizip tigil Gülçörögö kanıkey bir urjun kılıp baykuş kiçinekey balanın ton giyimin tiktirip berip jibergen eken. Oşonun barın giygizip mına mintip ыйлап sıktap görüştü deyt. Baya Gülçörö baykuş Semeteydi görgöndö awa dep moyununa asılıp bile abdan katуу kuandı deyt. Күндө tayak jep, күндө kagуу silki ugup baykuş tetigi balдар менен биртке ойносо ойнойт, кебири менен ашык ойнойт, кебири менен чүк ойнойт. Аны болсо ауке менен көбөш эртерээк муну жер карама кылып, аябай байкушту беле катуу камчыга алып саба уруп муну ушинтип байкушту ыйлатат. Ошондон Semeteydi көргөндө байкуш кубанганда чек жок беле экөө абалашып учурашып турду дейт. Муну көргөн бакай экөөнү сооротуп, экөө байкуш кучакташып минтип учурашкандан анын ортосунда туруп бакай дагы ыйлап муну ушинтип учурашып көрүштү дейт. Баягы бурулчанан Semeteyге кайрылып мына минтип сүйлөп атат. Başından ötkön okuyanın barısın, alan Semeteyge bir baştan aytıp berip жатат tuğanlar. Anı dağı men sizlerge kitepten okup bereyin. Men bayağında törön barında deyit, baykuş şunçalık kor bolup, buğu içine atpay munu uşintip, başına şılkıytıp, harmanın içine katıp jürgön eken jarılıp ketti da, tal bolgon kayran çaç, törömdün gözün ötkön soň, o düýne yüzün görgön soň, talağınga düştü kayran baş deyit. Tetigil Almanbet ölgönden keyin mıntip, başım talağınga düşüp, görбөгөн korduktu görüp, mına mintip jürem balam deydi. Mına bu dünya jalgançı, ubara olup turganım bir Gülçörö uşul bal üçün deydi. Uşul bal üçün ele tirүү basıp jüremin. Men uyçuga kızmat kılgamın, öleyim deymin arımdan, ölbey tirүү jüremin Gülçörönün barından balam. Azaptı görüp çırkırap, bir günü kıyalım geldin ölüge, kıyamat yüzün görüge. Canımdan geçip boy kılıp, öleyinde boy kılıp, 6 torpok 4 tayga satıp algan ak tinte karmay kaldım sağınan. Suğurup alıp kavınan jüröktü gözdey salarda, o düğüne ketken Almanbet koşuluşup kalarda. 3 yaşar gezi Gülçörö, bıçağın karmap barbaktap, koya berbeyt dardaktap deyit. Bir günü tetikler başıma salgan korduktan çıday albay, ak tinteni alıp jürögüme matırvalarda, 3 yaşar bolçu uşul Gülçörö baykuşum dardaktap, bayağı eç nerse menen işi jok, bıçaktı karmap alıp koya berbeyt deyit. Mına oşol Gülçörönün ayынан deyit. Oşol Gülçörönün barынан ölüp kalsam kokustan, pendelik kılsam kokustan. Ölgöndö görgön жалгызым Gülçörö böödö kalat dep, avuke göbüş altaram, en atası takır jok, tene kul kılıp salat dep. Körgömün düýüne jalganym balam, mun üçün ölbey kalgamın. Mаңдайда söөгüm kayık eken balam. Alaken gözün ötkön soň, alat gün düýüne oňbosun, görör günüm tayk eken balam dep, gözünden jaşyn burkuratıp, tögüp munu şintip Semetey'in janında ыйлап durdu. Урматтуу көрөрман, ушул сиз көрүп жаткан ар бир көрсөтүү биздин бабаларыбыз жөнүндө улуу баянды калкыбызга жайылтып, айрыкча кийинки муунга айтып жеткирип берсек деген биздин аракетибиз. Жаштарыбыз тегин таанып, нарктуу өссө деген тилек менен жасалып жаткан эмгек. Бул ишке сиз дагы салым кошуп, экрандагы М-банк номерибиз аркылуу бизге колдоо көрсөтсөңүз болот. Жалгыз аттан чаң чыкпайт дейт. Бизге сиздердин ар бир колдооңуздар чоң көмөк.
баарыңыздарга бабаларыбыздын руху ыраазы болсун жана баарыңыздарды Кудай жалгасын.